мына кыргыз элинде ийнени капкага табасың дегендей, бүгүн момчалаган 2000-ден ашык керек болсо, ар кайсы дубандан адилеттик издеген эл укуктун ичинен нааразы болуп, элдин лидери, элдин улуу болгон Кыргыз Республикасынын конституциясынын атасы аталган Текебаевдин актын тилеп отурат. Демек Кудайга үнүбүз жетип, буюрса соттор адилеттикти орнотуп, Текебаев жактында акталсын деген үмүт менен ушул жерде турабыз.